Биздин уюмдун аты «Бир аял, бир продукт» ассоциациясы. Биз 2011-жылы уюштурганбыз ЖАЙКАнын долбоорунун алкагында. Азыркы учурда биздин уюмда 2300дөн ашык өндүрүүчүлөр иштейт. Бул цехте бизде 50дөн ашык айымдар иштейт. Ушул айылдын ичинен жана тренинг учурунда кошуна айылдардан да келип үйрөнүшөт, тренинг үйрөнүшөт, эмгектенишет. Экспортко өндүрүүдө биздин өндүрүүчүлөр сапаттын аябай жогору болушу керек экенин түшүнүшөт. Ошондуктан ар кандай шаблондорду колдонобуз бул сыяктуу. Бир күндө бир эки оюнчук араң жасап, мындай эмебиз, өндүрүмдүүлүгүбүз аз болуп аткан да биздин. Анан менин жолдошум ошо көрүп отуруп.